Ташиев менен Ятимов баткенде жолугушту чекара маселеси жазга чейин чечилет деп Жапаров. Статком Кыргызстандын ички дүң продукциясы 1 триллион сомдон ашканын жарыялады. Гүнгалынган окуларда кеп калам, саламатсызбы? Пара алып жаткан жеринен Карасуу райондук администрациясынын эсепчиси кармалды. УКМКнын маалыматына караганда акимчиликтин башка эсепчиси 45 000 сом алып жатканда кармалган. Ал футбол аянчасын курууга багытталган подрядчикке бюджеттик каражаттарды которууну кечеңдетүү менен коркутуп пара талап кылган. И серия А есть 06-13-931. Улан Токтосуновтун кылмыштуу тобунун мүчөсү аюу кылмыш дүйнөсүнүн идеяларынан баш тартты. УКМКга карата алдын алуу иш-чаралары жүргүзүлгөнүн билдирди. 1983-16 жылы Карабур районуна караштуу Кызылак районуна өткөрүлгөн. Мындан бир нече жыл мурун Сакап айман топту уюшкан кылмыш топтун мүчөсү болгон баш тартып кеткен бир нече жыл мурун. Ondan sonra hiç kimse bana sıkıcı konuda oyun. Kırmızı Rıfkazı Mayzan Muzbay yaşaymış. UKMK kılmıştuuluk menen күрөшүү мындан ары дагы улана турганын билдирип, жарандарды мыйзамсыз аракеттер боюнча фактылар болсо билдирүүгө чакырды. Дордой базарында ишкерлердин салык төлөөдөн качуусуна шарт түзүп, коррупциялык схеманы уюштурган деген шек менен кармалган мамлекеттик салык кызматынын 5 кызматкери жумуштан алынды. Салык кызматы алардын бирөө январда эле иштен бошотулганын билдирди. 11 декабрда УКМК ишкерлерге салык төлөөдөн качуусуна көмөктөшүп, коррупциялык схеманы уюштурган 5 салык кызматкерин кармаган. Атайын кызматтын маалыматы боюнча бул схема кеминде 5-6 жыл туруктуу иштеп келген. Президент Садыр Жапаров Баткен облусуна болгон жумушчу сапарынын алкагында Баткенге УКМКнын жаңы имаратын ачты. Иш-чарага атайын кызматтын башчысы Камчыбек Ташиев катышты. Чогулгандардын алдында сүйлөгөн мамлекет башчы бул жаңы имарат коопсуздук кызматкерлери үчүн жакшыртылган шарттар, алардын жаңы жетишкендиктерине жетишүүгө чоң ролду ээлей турганын айтты. Улуттук коопсуздук кызматынын Баткен башкармалыгы аябай оор кырдаалда иштеп келе жатасыздар. Тилекке каршы сиздердин башкармалык бүгүнкү күнгө чейин өз кызматыңарды эски бала бакчада аткарып келгенсиздер. Бүгүн биз чек араны коргоо куралдуу күчтөрдү күчтөндүрүү, кызматкерлердин кызмат өтөө шарттарын жакшыртуу боюнча мамлекеттик саясаттын алкагында сиздер күбө болуп турган бардык шарттар эске алынган заманбап имараттын ачылыш аземинде турабыз. Берилип жаткан заманбап имарат сиздерге белек болсун дейли. Ошону менен бирге сиздердин ата мекенге берилүү менен кызмат кылууңуздарга өбөлгө болсун. Садыр Жапаров аймактагы сапарынын алкагында Баткен районунун Аксай айылындагы жаңы мектептин жана Самаркандек айылындагы жаңы курулган оорукананын имаратынын ачылышына катышты. Мындан тышкары жашоочулар менен жолугуп, кыргыз-тажик чек ара маселеси жазында чечилерин билдирди. Аксай элибиз кирип келгендерге рахмат. Эч нерсе эмес, биздин милдетибиз ал. Милдетибиз жок, жакшы. Тынч. Тынч жашап атсаңар болду. Үйүңөр жылуубу? Көмүрүңөр барбы? Тынч, ынтымакта жашагыла эми. Ынтымакта жашагыла, мына чек араны чечип атабыз, сүйлөшүүлөр жүрүп атат, аяктап калдык буюрса. Буюрса уже биз жаңы жылга чейин бүтөбүз деп турдук элек, бирок кичине созулуп атат, эми бир жазга барып бүтөт окшойбуз. Бул арада Кыргыз-Тажик чек арасы боюнча УКМК башчысы Камчыбек Ташиев менен Тажикстандын УКМК башчысы Саймомин Ниятимов Баткенде жолугушуу өткөрдү. Анда Кыргызстан менен Тажикстандын өкмөттүк делегацияларынын башчылары мамлекеттик чек ара маселеси боюнча топографиялык укуктук жумушчу топтордун аткарган иштеринин жыйынтыгын талкуулашты. Калган тилкелерде мамлекеттик чек ара сызыгын сыпаттап өтүрүү боюнча топтордун ишин активдештирүү боюнча тапшырмаларды беришти.
Белгилей кетсек, Ташиев менен Ятимовдун буга чейинки жолугушуусунда чегаранын дагы 24 чакырымы такталган. Сиз Арча медианын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз, биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR-код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Генправат иши менен былтыркы жылдын октябрынан бери абакта отурган оппозициялык саясатчы Равшан Жээнбеков 12 декабрь 2019 жылы алгачкы жолу абакка түшкөнүн эскерди. Саясатчы эгер кайра тандоо укугу берилсе, кайра эле чындык, эркиндик, жер суу үчүн күрөштү тандай турганын жазды. Bugün жашоомдо биринчи жолу түрмөгө камакка алынган күнүм. 12 декабрь 2019 жыл ошондон бери 3-чү жолу камалдым. Календарлык 5-чү жыл, фактурунда 3-чү жыл, ал эми мыйзамга ылайык 6-чы жыл түрмөдө отурам. 2019 жылы Койташ иши боюнча Атамбаевга көрсөтмө бер деп кыйнашты. Атамбаевга дагы башка кишилерге дагы эч кандай жалган көрсөтмө бере албасымды айтып түрмөнү тандадым. 2021 жылы бизге баш ийбейсиң, оозуңду жаппайсың деп азыркы бийлик каматты. 2022 жылы Генправатты коргоо комитетин түздүңөр, бийликти басып алайын деп атасыңар деп кайрадан камак алышты. Бийлик камап коркутабыз, саясаттан жок кылабыз десе, мен түрмөнү жерибиз, адилеттүүлүк үчүн күрөш, эркин өлкө куруу үчүн өмүрдү арноо, чоң сыноодон өтүү катары кабыл алдым. Бийликтен коркпогон, кыйынчылыктардан сынбаган ишенимдүү досторду, пикирлештерди таптым. Тажрыйба топтодум, сабырдуулукту үйрөндүм. Эркиндик, мекендин бүтүндүгү, адилеттүүлүк үчүн түрмөдө олтуруу биздин өлкөдө нормалдуу көрүнүш экенине ынандым. 3 жолу түрмөдө отурганыма эч качан өкүнбөйм. Эгер кайрадан жашасам, дагы эле генправат, эркиндик, адилеттүүлүк үчүн авторитардык бийлик менен күрөшмөкмүн. Саясатчы үчүн эркин өлкө, өлкө бүтүндүгү үчүн күрөшүүдөн өткөн бакыт барбы? Кайсыл бийлик болбосун, сынчыл көз карашын айтуу менен белгилүү болгон Равшан Жээнбеков 2019 жылы мурдагы президент Алмазбек Атамбаевди кармоо операциясы учурундагы башаламандыктарга айыпталып, бир жылдай абакта отурган. 2020 жылы күзүндөгү бийлик алмашуудан кийин үй камагына чыгарылган. Кайра 2022 жылы 23 октябрда Генправат иши боюнча кармалып, учурда абакта отурат. Ал арада президент быйылдагы жалпыга маалымдоо каражаттарына басма сөз жыйынын өткөрбөй турганын маалымат катчысы Аскат Алагөзов билдирди. Ал жыл жыйынтыгын чыгарган жыйын мамлекет башчынын иш графигине байланыштуу өтпөй турганын айтты. Коомчулуктагы маселелер алдыда өтө турган курултайда көтөрүлөт. Ага жалпыга маалымдоо каражаттары да чакырылат. Жылдын аягында министрлер кабинетинин жалпы жыйыны болот. Садыр Жапаров 2022 жылы дагы жергиликтүү жана чет элдик журналисттер үчүн маалымат жыйын өткөргөн эмес. Адатта Кыргызстанда президенттер жылдын аягында журналисттерге басма сөз жыйын уюштуруп суроолоруна жооп берет. Курултай демекчи, быйыл элдик жыйын 15-16 декабрда өтөт. Бул тууралуу мамлекеттик катчы Сүйүнбек Касманбетов билдирди. Айтымында быйыл курултайга 700 делегат катышат жана былтыркыдан айырмаланып атайын ардактуу коноктор чакырылбайт. Мамлекеттик катчы курултай ал маселелерди реалдуу чечкен жумуш алып барган аянтча болорун белгиледи. Курултайга делегаттардан сырткары жогорку кеңештин депутаттары, министрлер кабинетинин мүчөлөрү, мамлекеттик органдардын жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын өкүлдөрү катышат. Эскерте кетсек, 2022 жылы өткөн биринчи курултайга 1072 делегат катышып, ардактуу коноктор чакыртылган. 2023 жылдын январь-ноябрында Кыргызстандын ички дүң продукциясынын көлөмү 1 триллион сомдон ашып, өткөн жылдын тиешелүү мезгилине салыштырмалуу 4,4% көбөйдү. Бул тууралуу улуттук статистика комитети 11 айдын баштапкы жыйынтыгын чыгарган соң жарыялады. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров 20 ноябрда Жогорку кеңештин бюджет, экономика жана фискалдык саясат комитетинин жыйынында сүйлөп жатып, өлкөнүн ички дүң продукциясы ноябрь айынын аягында 1 триллионго жетерин маалымдаган. Ал мындай көрсөткүч эгемен Кыргызстандын тарыхында алгачкы ирет болуп жатканын белгилеген. Статкомдун маалыматына ылайык, Кыргызстандын ички дүң продукциясы соңку жылдары 4-5% темп менен өсүп келсе, 2020 жылы пандемиялык кырдаалдан улам тескерисинче 8,4% чейин түшүп кеткен. Адистер бул эки жылдагы көрсөткүчтөр 2020 жылкы коронавирус пандемиясына байланыштуу төмөндөп кеткен экономиканын фонунда көп көрүнүп жатканын белгилеп келишет. Ал арада калаа башкармалыгы шаар тургундарын алдыда сууга байланыштуу коомдук транспортко өтүүгө чакырды. Муниципалитет мындай демилгени жол кырсыктарын алдын алуу максатында сунуштап жатат.
Борбордогу коомдук транспорт шаарлыктарды штаттык режимде таңкы саат 5:00-дөн түнкү саат 23:30га чейин тейлейт. Саат 9:00-дөн тарта 114 троллейбус, Бишкек автотранспорт ишканасынын 396 автобусу, жүргүнчүлөрдү ташуу башкармалыгынын 276 автобусу, эко жүргүнчүлөрдү ташуу ЖЧКсынын 110 жеке автобусу жана Аламүйдүн автотранс ишканасынын 5 автобусу жүрөт. Мэрия аба ырайына карабай коомдук транспорттун иштөө графиги ошол бойдон кала берерин. Транспорттор таңкы 5:00-дөн 23:30га чейин иштей турганын билдирди. Ушундай кабарлар менен Берүүнү жыйынтыктайм, саламатта калыңыз.